Шектүү Карасакова Рита Рахмановнанын кармалуусу мыйзамдуу жана негиздүү таап берүү жөнүндө өтүнүч канааттандырылып, Карасакова Рита Рахмановнанын кармалуусу мыйзамдуу жана негиздүү эсептелсин. Токтом жарыяланган тартип 5 сутка ичинде Бишкек шаар сотуна оперативдик туташтыруу тергөө протокол кол коюлду. Ошондой эле тергөө тобунун жетекчиси, Кыргыз Республикасы Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын ага тергөөчүсү Жапбековдун айыпталуучу Карасакова Рита Рахмановнага карата бөгөт коюу чарасы катары камакка алуу түрүн тандоо жөнүндө өтүнүчү канааттандырылып, Карасакова Рита Рахмановнага карата бөгөт коюу чарасы катары камакка алуу түрү тергөө мөөнөтүнө тактап 2022-жылдын 20-декабрь саат 13:20га чейин танылсын жана Кыргыз Республикасы Юстиция министрлигине караштуу жаза аткаруу кызматы 21- мекемесине жайгаштырылсын. Токтом жарыяланган тартип 5 сутка ичинде Бишкек шаар сотуна апелляция даттанышын тергөө протокол кол коюлду. Карасакова Рита. Рита, вы согласны с вот этим вынесенным решением? Эми согласен болгондо эмне, булардыкы саясий заказ. Булар деген өзүнүн 65-жылы берилип кеткен деген өзүнүн заказын баарын аткарыш керек. Бүгүн жерди сатыш керек. Бүгүнкү биздин эки дос бийликке бул абдан маанилүү маселе. Болгон кудуреттин баарын ошого жумшашат, жерди сатып ийгенге. Но бирок муну келечектеги биздин балдарыбыз дагы жөн койбойт. Мунун эмеси, ура турган нерсеси чоң да. Ошон үчүн бияк камалган, ал эчтеке эмес. Зачем? Может быть, нужно будет, да? Чистые листы. Кстати, это, ручку тоже дайте, девчонки. Дайте ручку. Я там буду как раз сидеть, писать. Кемпир-Абад кыргызстандыкы, ишенбегиле калкка. Алып чыгып коесуң андай машина. Кемпир-Абад кыргызстандыкы, калкка ишенбегиле. Колуңардан келишинче күрөшкүлө.